Академик Муса Мырзапаязович Адышев атындагы Ош технологиялык университетинде жүз берген бир жумалык жаңылыктар түрмөгү менен эфирде Ош технологиялык университетинин жаштык телестудиясы. Сиздер менен мен Кылмек Салбай уулу, саламатсыздарбы? Ош технологиялык университетинин студенттеринин демилгеси менен тамак аш көргөзмөсү уюштурулду. Окуу жайдын мектеп лицейинин окуучулары күз берекеси деп аталган салтанаттуу иш-чара өткөрүштү. Университеттин интеллект өнүктүрүү борбору тарабынан окуу жайдын профессордук окутуучулук курамына 4 күндүк семинар өткөрүлдү. Биздин окуу жайда билим алып жана студенттер үйүнө жашаган чет элдик студенттер тарабынан салтанаттуу кече болуп өттү. Ушул жана башка жаңылыктар бүгүнкү күндүн өзөн түзмөкчү. Биз менен бирге болуңуздар. Ош технологиялык университетинин мектеп лицейи окуучуларды 8 класстан кабыл алып, физика, математика багытында билим берет. Бүгүнкү күндө бул мектеп лицейде республикабыздын түштүк аймагынан келген окуучулар билим алышат жана алардын билим алуулары үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Башка студенттер сыяктуу эле алар дагы жатаканада жашоо мүмкүнчүлүгү болуп, андан сырткары окуу жайдагы бардык кызматтардан пайдалана алышат. Алардын маданий эс алуулары шарт түзүлүп, класстар арасында ар кандай маданий иш-чаралар уюштурулуп турат. Биздин окуу жайдагы мектеп лицейин ачылганына аз эле убакыт болгондугуна карабастан, бул мектепке билим алууну максат кылып келип жатышкан окуучуларыбыздын саны жыл өткөн сайын артууда. Анткени лицейдин негизги багыты физика, математика предметтерине багытталгандыктан, заман талабына ылайык билим алууну максат кылышууда. Мектеп лицейде окуу тарбия комплексинде окуучуларга чет тилдерди, физика, математикалык жана компьютердик билимди жогорку деңгээлде өздөштүргөн, ички дүйнөсү бай, атаандаштыкка туруктуу, жаш муундарга сапаттуу билим тарбия берүү системасын түзүү жана аны тажрыйбадан натыйжалуу пайдалануу максатында билим берүү мейкиндигинин модели түзүлгөн. Бул лицейде билим алып жатышкан окуучулар күз берекеси деп аталган салтанаттуу иш-чара өткөрүшүп, бул иш-чарага жалпы мугалимдер жана окуучулар катышышты. Мектеп лицейдин кыска таржымалында ири-ири ийгиликтерге жетишкен негизги ийгилик сыры жалпы педагогикалык жамааттын иштермандыгы, демилгелүүлүк, изденүүчүлүк, жаңычылдыгы менен байланышкан. Мектепте окуучулардын таанып билүү жөндөмүнүн компетенттүүлүгүнүн эң жогорку деңгээлде калыптандыруу максатында көп тармактуу билим алууга негиз түзүлгөн. Ал эми мындай эмгектенген педагогикалык жамааттын 80% бүгүнкү күндө сабактарында инновациялык технологияларды пайдаланышат. Биздин мектеп лицей ачылганына аз убакыт болгонуна карабастан окуучуларыбыз аябай таланттуу, жигердүү окуучуларыбыз көп. Ошонун негизинде биз бүгүн ушул сыйкырдуу алтын күз деген аталышта ушу окуучулар арасында бир концерттик ыр бийик кечесин даярдап өткөздүк. Ушунчалык окуучуларыбыз таланттуу, жигердүү окуучуларыбыз аябай көп. Ошолордун дагы окууга болгон кызыгуусун арттыруу максатында жана ушундан ары дагы стимул бериш үчүн, ар кандай таланттарын көрсөтүү үчүн биз шарт түзүп бердик. Өз келечегинен зор үмүтү бар өлкө, бакубат жашоого умтулган коомчулук, келечек муундар тарбиялап, билим берүүгө өзгөчө көңүл буруусу зарыл. Анткени билим берүү тармагы бүтүндөй бир өлкөнүн эртеңки тагдыры. Жерге бизде күз мезгили берекесин чачып, адамдар арасында токчулук, бири-бирине болгон мээримди толуктап, жылдын мезгилинде пейилдер ток. Биздин университетте билим алып жатышкан бардык факультеттердин студенттеринин катышуусунда башкы корпустун алдында тамак аш жарманкеси уюштурулду. Студенттердин өздөрүнүн колдорунан жасалган ар кандай тамак аш, азыктардын түрлөрү коюлуп, сабактан соң тыныгууга чыккан бардык студенттер жана жалпы окуу жайдын жамааты, ошондой эле жолдон өтүп бара жатышкан бардык каалоочулар бул тамактардан сатып алып жатышты. Кайрымдуулук иши жарандар жана юридикалык жактардын өз ыктыярдуу негизде чын дилинен жарандарга жана юридикалык жактарга мүлк, анын ичинде акча каражаттарын берүүлөрү, жак өз пайдасын көздөбөстөн жумуш аткарып, кызмат көрсөтүүлөрү жана башка жардам берүүлөр. Биздин университеттин студенттери тамак аш көргөзмөсүн уюштуруп, университеттин башкы корпусунун алдында сабактан тыныгуу учурунда студенттерге тамак аш азыктарын сунушташты. Бул иш-чара окуу жайдын жаштар комитети тарабынан демилгеленип, бардык факультеттердин студенттери катышты. Бүгүнкү күндөгү жаштардын бул аракетин алардын келечекте мыкты кыргыз коомун курууга болгон аракеттери деп баалоого болот. Анткени башкаларга өздөрүнүн жүрүм-туруму менен зыян келтирип жаткан жаштар жашап жаткан коомдо аз да болсо кайрымдуулук кылууну үйрөнүүгө умтулган жаштарыбыздын демилгеси жакшы көрүнүш болуп эсептелет.
Негизинен бул ошол күз берекеси деп уюштурган бул ярмаркабыздын себеби ошол күзүндөсү азыр ноябрь айы бүт эгиндер бүтүп баардык эле студенттер негизи ушул окууга болгон кызыгуусун арттырат да. Андан сырткары ошол күздүн бир өзүнүн берекесин көргөзүп ушул ярмарканы уюштуруп атабыз. Жаштарыбыз бүт өзүнүн колунан келген тамак аштарын, мөмө жемиштерин алып келип ушул жерге коюп, сатыкка коюп атат. Анан мындан түшкөн акчалардын 50%-ын студенттер менен сүйлөшкөнбүз, факультет төрагалары менен 50%-ын мүмкүнчүлүгү чектелген кайрымдуулукка жумшайбыз деп, 50%-ын ошол уюштурган адамдар өздөрүнүн камсыздыгына иштетишет. Анан мен дагы алардан кем болбойн деп, мындай ушунча пакет толтуруп продукт алып алдык. Жалпы жону бир 1000 сомго чукул акча кетти. Буюрса бирок ошол да кайрымдуулук үчүн деп ниет кылып атабыз негизи. Биз бул күз берекесинен 7 комитет гана уюштурулдук. 7 комитеттен бул жаштар комитетинин колдоп берди бизге, шарт түзүп берди. Анан биз бул түшкөн акчаны жаштар комитети топтоп, ар бирибиз бирден топтоп, карылар үйүнө, балдар үйүнө жардамыбызды сунабыз деп чечтик. Бул немебиз акчалардын бардыгы, түшкөн жасаган бардыгы колубузда жасадык. Кайрымдуулук алчууга да, берүүчүгө да пайдалуу иш. Кайрымдуулукка муктаж адам ага жеткен адамдарга болгон таарынычы азайып, ыраазычылык абалын сезет. Ал эми кайрымдуулук кылган адам эрктүүлүк, марттык менен кылган жакшы ишинен кубат алат. Арналган нерсе муктаж адамдын колуна толук жетүүсү жана эки тараптын жогорудагы жакшы абалды сезүүсү, эртеги күнгө шыктануусу үчүн бул ишти ар бир адам баласынын жасоосу шарт. Кайрымдуулук көбүнчө акча каражаты менен ишке ашат. Ал эми аз да болсо акча каражатын таап, жардамга муктаж жарандарга жардам берүүнү каалаган бүгүнкү тамак аш жарманкесинин катышуучулары бардык тамак ашты көп чыгаша кетирбестен өз колдору менен даярдап келишкен. Биз бул күз берекеси күзгө карата бул ярмаркага катыштык, коллеждин активисттери катыштык. Бул ярмаркада биз өзүбүздүн колубуз менен жасадык. Көбүнчө кыздар болгондуктан үйдөн пирожный, самсы, ошол нерселерди жасап, бул жерде биз студенттерге жараша арзан эле баада сатып атабыз. 10 сомдон 20 сом, 30 сомго чейин эле. Будан түшкөн акчаны биздин максатыбыз камкордук үйлөрүнө, фонддорго кошойлу деген ойлор бар. Дагы китеп-ситептерди алып, балдарга алып барып беребиз деген максатта катыштык. Кайрымдуулук иштер ыктыярдуу негизде жүргүзүлөт. Тагыраак айтканда, кайсы бир жаранды же уюм мекемелерди кайрымдуулук кылууга мажбурлоого эч кимдин укугу жок. Ошондой эле пайда көздөбөстөн акысыз негизде жүргүзүлөт. Келишим ооз-эки болсун, жазуу түрүндө болсун, кайрымдуулук кылуучу алуучу тараптан кайтарымдуу милдеттемелерди талап кылбашы керек. Эгерде талап кылынуучу болсо, анда бул кайрымдуулук келишими эмес, демөөрчүлүк колдоо же өнөктөштүк келишими болуп калат. Боорукердик же кайрымдуулук адамдардын социалдык абалынан, жүрүм-турумунан, жеке адамдык сапатынан же улутунан, дининен көз каранды болбойт. Бул иштерди каалаган ар бир адам жасай алат. Жөн гана пайдасы болбосо да, зыяны жок жашагандын өзү дагы кимдир бирөөлөр үчүн зор кайрымдуулук болуп эсептелет. Тамак аш жарманкеси аябай сонун өттү. Бардык факультеттер катышты. Өзгөчө күздүн берекесин, күздү чагылдырылган столдор жасалган. Биздин студенттер дагы тамак аш жарманкебизге катышып, бардык тамактардан даам татышып, жарманкебиз сонун болду буюрса. Ош технологиялык университетинде ушундай иш-чаралар буюрса дагы көп болот. Мында арзан тамактар болуп, студенттерге ылайык арзан тамактар болуп атат. Аябай сонун өттү. Бул ушундай иш-чаралар көп учурда көп эле болуп турсун демекчимин. Анткени бул нерсе көп жагынан пайдалуу. Бизге тамактар жактан дагы арзанчылык болгондуктан биз Кудай алдында дагы биз жакшы нерселерди аткарып атканыбызга өзүбүзчө сүйүнүп атабыз. Мындан сырткары биздин университеттин студенттери өз демилгелери менен шаардагы жардамга муктаж үй бүлөлөрдөн кабар алышып, аз да болсо колдорунан келген жардамдарын беришип, алардын ыраазычылыгын алып жүрүшөт. Бул иш-чара биздин университетте билим алып жаткан студенттердин жасап жаткан иштеринин биринчиси эмес. Бул сыяктуу кайрымдуулук иштери ар дайым кайталанып, жардамга муктаж жарандарыбызга көп жолу жардам берип келишет.
Учурда ар бир мамлекет жана мамлекеттердин жарандары ааламдашуу алкагынын бардык тараптарында жооп берген жашоо ыкмасына өтүшүүдө. Анткени коом ошол нерсени талап кылууда. Башкача айтканда, ар бир жаран экиден кем эмес, адистикке ээ болуп, экиден кем эмес тилди билүүгө милдеттүү. Мындан сырткары интеллектуалдык деңгээлин өнүктүрүү дагы сөзсүз түрдө зарыл көрүнүш болуп калды. Биздин окуу жайдагы интеллект өнүктүрүү борбору тарабынан университеттин профессордук окутуучулук курамга 4 күндүк семинар өткөрүлүп, сертификаттар тапшырылды. Инновация латын тилинен жаңыруу өзгөрүү деп которулуп, конструкциялоого, өндүрүшкө же товар сатууга жаңы мамиле. Билим берүү системасындагы инновациялык жаңылануу процесстери жаңыча окутууну, жаратууну, кабылдоону, баалоону, өздөштүрүүнү жана педагогикалык жаңылыкты кабыл алууну башкаруу процесси. 20-кылымдын башында илимде жаңы бир аймак түзүлдү. Ал материалдык өндүрүштүн сферасында жаңычылыктын мыйзам ченемдүүлүктөрүн үйрөнүүнүн алкагындагы жаңы нерселерди киргизүү илими болуп саналат. Биздин университеттеги өткөрүлгөн окутуунун жаңы усулдарын үйрөнүүгө арналган семинарга университеттеги эмгек жолун жаңыдан баштаган окутуучулардан баштап 30-40 жылдык тажрыйбага ээ болгон профессор доценттерибиз да катышышты. Биз азыр мурдагы эски окутуунун методикаларынан кичине башка методикага өтүшүбүз керек. Биздин окутуу негизинен ошол студенттерге багытталган болуш керек, университеттерде болсо, а мектептерде ошо окуучуларга багытталган окутуу болуш керек да. Студентоориентированный обучение болуш керек. Ошол багыт боюнча биздин мугалимдер ошол 28 сааттык семинарды бүгүн аякташты. Ошо аякташкандар тууралуу бүгүн жыйынтык чыгарылып, баарына ошол сертификат, борбордун сертификаты берилди. Мен ойлойм, биздин ошол бүгүнкү ошо семинардан өткөн мугалимдер ошо өзүнүн алган тажрыйбасын, бул жерде алган билимин, илимин ошол студенттерди окутууда, анан жаш мугалимдерди дагы мындай тажрыйба алмашууда чоң жардам берет деп ишенем. Педагогикалык инновациялык процесстер батыштагы чет өлкөлөрдө 1950-жылдын акырында, ал эми Орусияда акыркы 10 жылдыкта атайын изилдөөнүн предметине айланды. Кыргызстанда инновация боюнча макалалар 1990-жылдары гана жарыялана баштады. Инновация түшүнүгү жаңы киргизүү дегенди билдирет. Бул илимий адабиятта кээ бир процессти жүргүзүүнүн жаңыча жолу катары түшүндүрүлөт. Ошондуктан инновация аркылуу кайсы бир системада бир сапаттык абалдан экинчи бир сапаттык абалга өтүү процесси жүрөт десе туура болот. Демек, инновациялык процесс деген жаңычылдыкты жаратуучу, түзүүчү, өздөштүрүүчү, колдонуучу жана жайылтуучу комплекстүү ишкер аракеттенүүнү өзүнө камтыйт. Мына ушул санап өткөн бардык ишкер аракеттенүүлөр окуу процессине киргизилгенде гана ал инновациялык окутууга жатат. Эгер ушул жаңыча ишкер аракеттер тарбиялык ишке өстүрүүгө же башкарууга байланыштуу болсо, анда ал инновациялык тарбиялоо, өстүрүү же башкаруу деп аталат. Ушул программада мугалимдердин педагогикалык жактан билим берүү сапаты кандай болуш керек, билим берүүнү кантип мүмкүн болушунча биз азыр мына технологиялык университет болгондуктан техникалык сабактарды канткенде биз студенттерге жеткиликтүү кылып өтө алабыз. Мына ошого көбүнчө көңүл бурулду да. Көбүнчө мына тренингдин ичинде биз көбүнчө студенттерди зериктирбей турган кылып, мисалы биздерге эми чоң мугалимдер, алар эми стажы көп, алар тажрыйбасы көп. Биз жаш мугалимдерге өтө чоң пайдасы тийди да бул тренингдинчи. Себеби биз сабакты өткөндө мындай чаржайыт, эми ар кандай принциптерди колдонот элек да. Мына ушул программанын негизинде бир калыпта өтө баштадык да, ушунун негизиндечи жардам көп болду. Анан студенттердин кызыгуусу артты. Ушул тренингден кийин мугалимдер өзүбүз дагы ушул тренингди өткөн колдонмолорду колдонуп атабыз да. Өткөн мындай усулдук колдонмолорду колдонуп өтүп атабыз. Жогорку окуу жайында окутуп, белгилүү адистикке ээ болушуна багыт берип жаткан жаштар бүгүнкү заман талабына шайкеш көп кырдуу келечек ээлери болуп чыгышы керек. Студенттерди ушул талапка ылайык билим берип, адис катары даярдоодо учурда толук шарттар түзүлгөн. Профессордук окутуучулук курам мультимедиа окутуу технологиясы, оюн технологиясы, долбоордук окутуу технологиясы, ден соолукту сактоо технологиясы, борборлоштурулган окутуу технологиясы, кызматташуу окутуу жана баалоо технологиясы, коммуникативдик окутуу технологиясы жана башка усулдар боюнча иш жүргүзүшөт. Ал эми бул семинарда кадр даярдоодо жаңыча талап кылынган усулдарга, темаларга жараша окутуучулардын чыгармачылык менен изденүүлөрүнө көмөк көрсөтүү максатында бардык маалыматтар айтылды. Негизинен методиканы үйрөндүк. Анан бул методика ушул инновационный технологиянын качествосуна аябай чоң жардам берет экен. Эң биринчи ушул биз студенттер менен болгон мамилебизди оңдойт экенбиз, үйрөттү ошол жана бири-бирибизге болгон уважение, вежливость, ушул сапаттарды аябай жогору бааланат экен бул программада.
дагы да болсо ушул 1 саат бою 1 саат 20 минут бою да бири бирибизге ушул убакытты кандай колдонуш ушулар жакшы таасир этилет. Баягы бөлүп, мисалы баягы презентация и студенттерден болгон ошол СРС эмелерди биз оюн түрүндө эле бири-бирибизге суроо жооп менен баалап алсак деле болот экен. Ошол бардык аябай жакшы жактары мага жакты. Инновациялык окутуу окуу материалынын мазмунун, окутуунун методун жана формасын жаңылоо катары көрүнөт. Эгер инновациялык окутуунун масштабы боюнча аныктагыбыз келсе, ал жекече системалуу болуусу шарт. Эгерде жогорку окуу жайында окулбай турган программадан тышкары окуу материалы өздөштүрүлүүгө тийиш болсо, же жогорку окуу жайына жаңы технология киргизилсе, бул жекече жаңычылдык деп мүнөздөлөт. Эгер бардык курстагы студенттерге бирдей же бир нече курстарга жарыш түрдө жаңыча программа киргизилсе, ал модулдук жаңычылдык деп аталат. Эгер жаңычылдык бүткүл университетти кайра курууга багытталса, же жаңычыл билим берүүчү мекеме уюштурулса, ал системалуу жаңычылдык деп аталат. Жаңычылдык ар дайым биринчи жолу үйрөнүлөт. Ошондуктан биздин университеттин жалпы жамааты үчүн акыркы маалыматтарга ээ болуп туруу талапка ылайык болуп эсептелет. Бул методика бүткүл дүйнөлүк жүзүндө биринчи, мындайча айтканда first деген биринчи алдыңкы орунда деген маанини түшүндүрөт. Бул деген методиканын эң алдыңкы окутуунун методикасы боюнча үйрөтүлдү да. Бул мындайча айтканда жаш мугалимдер үчүн өтө пайдалуу деп эсептейбиз. Себеби жаш мугалимдер кантип сабак өтүүнүн, кандай методикасы аз келгендиги үчүн бул биздин мугалимдер үчүн өтө чоң пайдалуу болду. Керек болсо баягы жаш өтүп калган ага эжекелерибиз дагы ушул жаңы методиканы үйрөнөбүз деп биздин агайларыбыз 100дөн ашык мугалимибизди азыр окутуп уже сертификат бердик. Интеллект өнүктүрүү борбору тарабынан жалпы жамаатка өткөрүлгөн семинар башкаруучулук жана илимий методикалык иштерге багытталган иш кагаздарын, нормативдик укуктук базасын түзүү, адаптацияланган, модификацияланган, эксперименталдык, автордук укуктук программаларын иштеп чыгуу, педагогикалык жамааттын кесиптик квалификациясын жогорулатуу, өздүк өнүгүүсүнүн үстүндө иштөө, диагностикалык жана аттестациялык процедураларды өткөрүү, чыгармачыл мугалимдердин иш тажрыйбаларын жайылтуу, окутуунун технологияларын, инновациялык усулдарды колдонуу, интеллектуалдык марафондорду өткөрүү, жыйынтыгын анализдөө, мониторинг жана башка иштерди жүргүзүүнү камсыз кылат. Ошондуктан бул иш-чара мындан ары да улантылып, аталган долбоордун алкагында дагы көптөгөн иштер аткарылмакчы. Уже азыр эми экинчи этабын баштайбыз. Ушул биринчиси first болгон, экинчиси коучинг деп койдук. Коучинг бул ушул бунун уландысы, ушул биринчи first'ке катышкан мугалимдер гана коучингке катыша алышат. Кийинки жумадан уже экинчи этабын баштайбыз. Анда дагы сертификаттар мугалимдер үчүн берилет. Тамак аштары баардык нерсе проект боюнча каралган. Жалпы окутуучулук профессордук курамдын кесиптик жактан өнүгүүсү биринчиден алардын өздөрүнүн иш аракеттерине байланыштуу болсо, экинчиден университеттин жетекчилерине башкаруу ишиндеги максаттарды жана милдеттерди туура аныктоо менен ишмердикти уюштура билүүсүнө байланыштуу. Бул максатта билим берүү процессин катышуучуларынын сапаттуу билим алуусун уюштурууда биздин окуу жайдын жалпы башкаруу структурасынын ишмердиги мактоого арзырлык. Эл достугу баарынан бийик жана дүйнөдөгү тынчтыкты камсыздоочу эң негизги көрүнүш. Быйылкы окуу жылында Ош шаарындагы жогорку окуу жайларга, анын ичинде биздин университетке билим алуу үчүн келген чет элдик студенттердин саны арбын. Башка элден келип, бөтөн элдин тилин, маданиятын, жашоо ыңгайын өздөштүрүү алар үчүн сөзсүз түрдө кыйынчылыкты жаратат. Бирок кыргыз эли табиятынан меймандос болгондуктан, алардын тез эле жергиликтүү шартка көнүп кетүүсүнө мүмкүн болгон бардык шарттар түзүлүүдө. Биздин студенттер үйүндө жашаган чет элдик студенттердин катышуусунда атайын салтанаттуу иш-чара өткөрүлдү. Көп улуттуу өлкөдө эл достугу деп аталган маселе дайым маанилүү болуп келген. Маанилүү бойдон кала берет. Бекем достукту, ажырагыс ынтымактыкты, бекем достукту ыйык туткан элдер үчүн алардын түбөлүктүүлүгү ошончолук. Ар бир улутту ал улуттун өзгөчөлүгүнө эмес, ал улуттун өкүлүнүн адамгерчилигине, акылына, иштеген ишине, эрдигине жараша мамиле кылууга ар бир мамлекеттин жараны милдеттүү. Биздин өлкө көп улуттуу өлкө. Ошондуктан биздин мамлекетте кадр тандоо, билим берүү адистигине, жөндөмүнө, билимине, даярдыгына жараша жүргөн кезде гана ошол улуттардын укугу да, милдети да бир максатта туура сакталат. Ошондо гана улуттар арасында интеграция, коомубузда консолидация тез өнүгөт. Быйылкы окуу жылында биздин окуу жайга келген башка өлкөнүн жарандары, башка улуттун өкүлдөрү башка жылдарга салыштырмалуу саны жагынан абдан көп. Аларды биздин университет бир гана билим берүү эмес, башка жагдайларда дагы жардам берүүгө, шарт түзүүгө болгон аракетин жумшап келет.
Бүгүнкү иш-чара өзү негизги иш-чаранын негизги максаты быйыл Өзбекстандан, Тажикстандан жана Казакстандан кээ бир студенттер келди. Негизги бул иш-чаранын негизги максаты улуттар арасындагы ынтымакты, достукту бекемдөө максатында ушул иш-чараны биз студент, чет элден келген студент досторубуз менен биргеликте алар менен кандай иш-чараларды уюштурсак болот, алардын таланттарын көрүп, алардын эмнеге жөндөмдүү экенин көрүп, алар менен тыгыз сүйлөшүүлөр жүргүзүп, анан бир чечимге келип, ушул улуттар аралык концертти ушул Ош технологиялык университетибиздин актылар залында бүгүн концертибизди өтө жогорку жана өтө мыкты деңгээлде өткөрүп алдык. Эл достук эзилтен жалпы коомдун бейкут жашоосуна таасирин берип келген. Эки элдин ынтымагы аркасында дүйнөдө тынчтык орноп, адамзат адамдык баалуу асыл нарктарды сактоого умтулушкан. Биздин университетте учурда алыскы жана жакынкы чет өлкөдөн келген студенттердин саны абдан көп. Алар бир эле учурда билим алуу менен бирге кыргыздардын жалпы маданиятын, жергиликтүү калктын үрп-адатын жана ошол эле учурда тилин үйрөнүүгө аракеттенишүүдө. Аларга кыргыздардын улуттук өзгөчөлүктөрүн, тилин, маданиятын үйрөнүүдө университет тарабынан кам көрүлүп, бүгүнкү салтанаттуу иш-чара өткөрүлдү. Оштунун жатаканасында тажик, өзбек, кыргыз жашаган достор, студент досторубуз арасында чоң деңгээлде иш-чара болуп өттү. Бул иш-чарада биз максат достукту чыңдоо жана ынтымакчылык болуп өттү. Бул концертте ар ким өзүнүн талантын көргөзүп, мен түрк тилинде ырдап бердим. Майрам өтө чоң деңгээлде өттү. Аябай кубанычтабыз. Буюрса дагы болот деген үмүттөбүз. Аябай сонун болот. Этногенетикалык жактан тамыры бир, ошону менен бирге миңдеген жылдар бою коюн колтук алышып коңшу жашаган этносторго кыргыз жана өзбек элдери да кирет. Алар тарыхтын даңктуу жолун бирге басышкан. Баштарына мүшкүл иш түшкөндө тар жол, тайга keçүүлөрдө бири-бирин жөлөп таяп келишкен. Кыргыздар менен өзбектер тарыхтын ар кандай жолунда ар дайым мейли өзүнчө мамлекет түзүп гүлдөгөн мезгили болобу, же ар кандай чет элдик баскынчыларга каршы күрөш болобу, чогуу болуп бир тагдырды тең бөлүшкөн. Чогуу жашашкан, ошонун негизинде алардын этностук генетикасында, чарбасында, маданиятында жана башка күнүмдүк турмушунда абдан көп жалпылыктар пайда болгон. Биздин университетке келген студенттердин басымдуу бөлүгү коңшу Өзбекстан Республиканын жарандары болуп эсептелет. Тарых барактарындагы эки элдин ынтымагы бүгүнкү муундун аң сезимде жашап жаткандыгы кубандырбай койбойт. Университет тарабынан жатаканада жашаган студенттерге түзүлгөн шарттар алардын мыкты билим алууларына түрткү берет. Hozirda chetda bilim olib, tahsil olib kelyapman. Mana biz hozir shunaqangi tadbirlar o'tkazib, o'zbek-qirg'iz do'stlik aloqalarini tiklagan holatda yaxshi tadbirlar o'tkazyapmiz va biz qirg'iz xalq urf-odatlarini, ularning madaniyatini, tilini o'rganmoqdamiz hozir. Men bu yerda o'qib turganimdan juda ham xursandman. Va qolgan o'rtoqlarimga ham kelib shu yerda tahsil olib bilim olishlarini tavsiya qilaman. Men shu universitetning yotoqxonasida turaman. Xo'sh, yotoqxonada sharoitlar juda ham zo'r. Sharoitlar yaxshi. Hozir bu yerda bayram bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda men ham qatnashdim. Qirg'iz qo'shiqlariga nimaga raqsga tushdik. Эзелтен эле кыргыздар менен өзбектердин ортосундагы байланыш жана бир туугандык алардын социалдык экономикалык жактан гана болбостон алардын үй бүлөлүк мамилелерин да кеңири камтыган. Эки элдин ынтымагынын ажырагыс бөлүгү болуп, бири-биринен куда сүйүү күткөндүк эсептелет. Бул көрүнүш эки элдин бирге ынтымакта коңшу жашоосуна жана алардын ортосундагы алыш бериштин өнүгүшүнө алып келген. Байыркы салттуулаган учурдун талабы дагы ар бир мамлекеттин аймагында жүргөн башка өлкөнүн ар бир жаранына сый мамиле жасоо болуп эсептелет. Абдан сонун концерттерди курушту, мага аябай жакты. Дагы да ушундай концерттерди куруп, концерттерди, иш-чараларды өткөрүп, мындай мамилелерди жакшыртат деген ниеттемин. Ушул жатаканада жаткан башка улуттардан өзбектер кыргыздардын биин билеп, кыргыздар өзбектердин биин билеп, жана башка испанский бийлерди, ар кандай ырларды, ар түрдүү түркчө, өзбекче, кыргызча, ар кандай ырларды, бийлерди билешти. Эң сонун көңүлдүү өттү. Билим алууда жана билим берүүдө эч кандай чек болбошу керек. Ар ким өзүнө тиешелүү милдетти гана жоопкерчилик менен аткара билиши шарт. Жаштардын билим алуу менен коомду өз ордун табууга жасаган аракет ар кайсы жерде, кандай элде же болбосо кандай шартта билим алуусунан көз каранды болбошу керек. Өнүккөн коомдун интеллектуалдык деңгээли жогору адамдары өздөрү каалаган жерде жашоого жана билим алууга укуктуу. Ошондуктан ар бир чет элдик студенттин билим алууга аракетин сыйлап,
Мүмкүн болушунча колдоо алууда биздин университеттин жетекчилиги мындан ары дагы ар кандай иш-чараларды уюштурууга көмөк көрсөтө бермекчи. Мындан кийин дагы эгерде Кудай буюрса биздин өтө чоң максатыбыз бар. Бир эле ушул жатакананын эле ичинде чектелип калбастан мен ойлойм, Кудай буюрса биз жаштар комитети менен дагы сүйлөшүп бул чет элден келген студент досторубузду эл алдына көтөрүп, алардын дагы ичиндеги эмне кандай талант болсо алар дагы элге алып чыгып, бул деген максат эл арасына студент досторубузду аралаштырыш максатында мындан жыл сайын уюшулуп кетет. Мындан бияка себеби дегенде студент досторубуз быйыл келгендигине байланыштуу биз биринчи иш-чараны жатаканадан баштадык. Кыргыз эли эзелтен меймандос эл, келген конокту жакшы тосуп алып, ал конок ыраазы болгондой узатууга табиятынан жөндөмдүү келишет. Биздин мамлекеттин дагы дүйнөлүк өнүккөн мамлекеттер менен тең тайлаша кадыр бар күтүүгө толук мүмкүнчүлүгү бар. Элибиздин кеңпейилдиги, жаштарыбыздын келечекке карай умтулуусу, башка өлкөлөр менен достугу, эл аралык ар тараптуу мамилелери күндөн күнгө артып баратышы биздин элдин түбөлүктүүлүгүн дагы бир жолу далилдейт. Сиздер менен Жаштык телестудиясы болду. Мен сиздер менен кийинки жуманын ушул мөөнөттөрүндө кездешем. Аман болуңуздар.